Азыр Ысык Көлдө сары кыздын тою башталды. Жергиликтүү эл көлгө эс алууга келгендерге өрүктү аз маз сатпаса, басымдуу бөлүгү кайра иштетүүгө же экспортко ылайык. Экспорт демекчи, Кыргызстандын өрүгү эми Астана менен Кытайга экспорттолот. Астана шаарына абрикосту экспорттоого кызыктар тараптардын суроолоруна министрликтин кызматкерлери жооп берет. Анын номери: +996 557 557 529. Казакстандын башка шаарларына сатууга жооп бере турган адистердин телефон номери: +996 500 555 000. Эгер өрүгүңүздү сата албай жатсаңыз, жогорудагы телефондорго байланышсаңыздар болот. Муну менен катар Кыргызстандын өрүгүн Кытайдын рыногуна сатууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Айыл чарба министрлиги кытайлык өнөктөштөрдү издөөнү жана өрүктү жеткирүү боюнча фьючерстик келишимдерди түзүүнү сунуштайт.